Ассалому алейкум, жалпы биздин кадырман көрүүчүлөр, жалпы мекендештер, кандайсыздар? Бүгүн 3 апрель, баарыңыздардын кырман орозоңуздар кабыл болсун. Ош Чапалагын базарындабыз, кезек япошкаларына келип калды. Лайктан басып, жакшы маанай менен көрүп туруңуздар демекчимин. Фиттер, серверлар сатылып кетиптир. Мына жерде бүгүн машиналар турду эле. Бир серво, бир жакшы тазасы, 99-жылкы, 585 миңге сатылыптыр. Анан мына жерден эми фиттерден көрсөтөйүн сиздерге бүгүн. Бул 2003 экен, 1,5 объем, серебристый, көрүп атасыздар. Видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар. 600 000 сом, 0554 33 40 02ге чаласыздар. Баасы канча болду экен, а? Акчасы канча экен, ака? Маматка, акчасы канча? Акчасы 600 000. 600 000 сом. Кеми бар. 605 000, 605 000 сом. Аматка, сатылдыбы? Сатылдыбы? Сатылып эле экен. Мына номерларга чала бересиздер. Экөө тең бирдей жылы. 2005 13, экөө тең 2005 13. 73 менен 00 10, 10 29га чала бересиздер. 1,5 экен. 2003. 650 000 сом. Мына дагы турат. Бул 2003 экен, 0552 73 03 23. Honda Fit 1,5 экен бул да. Акчасы канча экен, таксыр? 570 миң, 570 миң сом. Ушундай. Мына жерде бул да Honda Fit 2005 экен. Баасы канча деп ойлойсуздар, туугандар, сиздер? 1,5, стоптору мындай прозрачный стоптордо. Салондор жабык экен. Жакшы негизи мындай. Баасы 720 миң сом. 2005, 0550 менен 26 66 08. Баасы 25 миң доллар. Байланыш номери 680 миң сом, 2005, 2004, 1,5. 88 83 0711 11 88 83 0551 11 88 83 0705 11 88 83 0711 11 88 83. Телефон номерлары 0550 менен 26 66 08, туугандар. 88 83. Бул да 2004, 1,3 экен. Урматтуу автоунаа сатуучулар, Жапалак унаа базарда акы алуу касса аркылуу болуп жаткандыгына байланыштуу 2006, 1,5. базардан чыга. 999 менен Акча төлөп коюңуздар. 144 144 деген номерларга чаласыздар. Бүгүн автоунаалар базардан чыгуу жолуна тоскоолдук акча кыйындар кылууда. Баарыңыздарды кабыл алууга чакырабыз. Сактануу жоголгон телефонго 5000 сом. Баасы канча болду экен, а? Кызык. Автоунааларды атайын администрация тарабынан жүргүзүлгөн трибуналга сактап, акчасын төлөп коюңуздар. Honda Fit 2002 жасалган. 500 канча дедиңиз, таксыр? 550 миң, э? 550 миң кеми бар. 2005 болуп жасалган, кыргыздар турушту. Ата 2002. Ушул номерларга сала бересиздер, байланыша бересиздер. Пробег канча жүргөн, таксыр, жандырып коюңузчу? 322 000. Салондор бар жогу жакшы, жала бересиздер. Автономдук сатууда жана сатып алууда өзүңүздөрдү сактаңыздар. Honda Fit. Ошондуктан автоунаанын милиция кызматкерлери эскертет. 2005, 1.5 экен бул. Канча дейт? Эси жок экен. Коробка автомат, баасы келишимдүү. Эси жок экен мунун. Номерларга чала бересиздер. 0553 02 27 27, туугандар. Жылы 2006, объем 2.7. Бунуңуз канча болду? Баасы келишимдүү. 610, 610 миң. 2004, 1.3 объем, 610 000 сом. 14 05 01. Телефон номерлары 76 менен 81 81 41. Kia Sorento сатылат. Жылы 2021, үстү 64, объем 3.5, коробка автомат. Баасы Мына ушундай, туугандар. 20 айга. Базарда баалар. Kia Sorento сатылат. Жылы 2021. 2003, 1.5, 53 менен 02 27 27. 3.5, коробка автомат, баасы 54 000 доллар. 20 айга бөлүштүрүү жолу бар. Байланыш номерлери 0705 Кимден болду экен мына? 89. Ээлери жокко күнү чыкты. 0771 11 89 93, 0551 11 89 93. Ушундай, туугандар, машиналар. Базарда ушундай. Мында да жакшы келип турат. Только. Баасы канча болду экен а мунун? Таксыр, баасы канча? 600, э? 600. 1.5 экен, 2003, 1.5. Коробка автомат, баасы 29 000 доллар. Toyota Camry. Бул кандай машина болуп кетти? Honda окшойт, а? Жылы 2019, объем 2.4. Стептин эле кичинекей го дейм, а? Таксыр, кандайсыз? Баасы канча мунун? 500, э? Honda эмне болуп калат бул? Мобило. Мобило. Honda Мобило деген мына экен. Стептин эле кичинекей, бирок адам батат кийингенде. Honda Мобило. Пробег канча жүрүп туруп бул? Пробеги канча экен? 304, 304. 304. Это посидеть. 304.